жетинчи февраль Кыргызстандагы эң ири соода борборлордун бири Бишкек паркта түрк маданиятын таанытуу күнү өтүп жатат. Жалпы иш чаранын алкагында түрк тамактарынан тарта кийимдерине чейин түрк дүйнөсүнө тектеш элдерге көрсөтүлүүдө. Түрк дүйнөсүнүн оркестри менен поп оркестрдин коштоосунда көрүүчүлөрдүн жүрөгүнөн түнөк тапкан ырлар Осман Доорунун кийимдеринин көргөзмөсү менен элдик бийлердин коштоосунда өткөн Түркияны таануу аттуу иш чара Түркиянын Бишкектеги элчилигинин маданият жана маалымат өкүлчүлүгү тарабынан уюштурулду. Иш чарага Түркиянын Бишкектеги элчилигинин билим берүү иштери боюнча кеңешчиси Режеп Сулан, Кыргыз Түркманас университетинин ректору профессор доктор Себахаддин Балжы, Бишкектеги Түркия элчилигинин маданият иштери боюнча кеңешчиси Нури Шимшекер катышты. Şimdi bu faaliyeti yapmamızdaki en önemli araç Kırgız halkının ayağına giderek, Kırgız halkının nerede dolaşıyor ise onların ayağına giderek kültürümüzü tanıtmak, aslında belki hatırlatmak, tanıyorlar. İki ayrı devlet de olan aynı kökün insanları birbirini daha iyi tanımış olacaklar. Umarım bu güzel günlerin geleceğini beraberinde getirir. Her iki ülke halkına da hayırlı olur. Teşekkür ediyorum. Мындан сырткары Кыргыз Түркманас университети, Түрк тили үйрөтүү борбору, Кыргыз Түрк Анадолу кесиптик кыздар лицейи, Кыргыз Түрк Анадолу лицейи жана Бишкек Түрк мектебинин окутуучулары, мугалимдер жана окуучулары тарабынан даярдалган концерттик программа менен коштолду. Beğeniyoruz. Kursiyerlerimizin hepsinin söylediği şarkılar gerçekten çok güzel. Şiveleri tam Türkçeyi yansıtıyor. Ufak tefek olsa bile. Hepsi çok güzel birbirinden ve eski şarkılarımızı söylemiş olmaları çok daha gurur verici. Türkiye'nin tanıtılması daha bir gurur verici bizim için. Yani mutluyuz burada olmaktan. Kırgızistan Bişkek'i çok seviyoruz. Албетте бул иш чара биздин албетте жагатат. Биринчи очуктан бул эки мамлекеттин ортосунда кандайдыр бир көпүрө түзүш үчүн ошол максаттагы иш чара абдан жагатат. Ошон үчүн биз дагы кандайдыр бир Кыргызстандын жараны болгондуктан бул иш чарага кайрымдуулуу болбой, мындай келип өз салымызды кошуп түрк мамлекетинин салттары менен жана культурасы менен таанышып атабыз. Түрк дүйнөсүнө тектеш өлкөлөрдүн ортосундагы бекемдикти, ынтымакты даңазалаган ырларды Кыргызстандын белгилүү ырчылары Гүлзада Рыскулова, Юлия Рудская, Аскат Мусабеков жана кыргыз эл артисти Анарбек Ибраев өңдүү ырчылар аткарышты. Манас Университети бүтүн барлыгыйла, өнөтүм үйөлөрүйлө, өрөнчүлөрүйлө ve Türkiye için yapılacak olan bu faydalı faaliyette burada bulunuyor. Мындан тышкары Манас университетинин студенттери тарабынан даярдалган Кызыл жоолук жалжалым театры көрсөтүлсө, Кыргыз Түрк Анадолу кыздар лицейинен Осмон доорундагы кийимдеринин дефилеси сунушталды. Түрк дүйнөсүндөгү тектеш өлкөлөрдүн ортосундагы биримдикти, бекемдикти, ынтымакты чагылдырып ырдалган бүгүнкү ырлар менен кошо көрсөтүлгөн көргөзмөлөр өз максаттарына жетти деп ишенебиз. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.